Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү. Улуттук спорт телеканалында Дерби футбол викторинасы башталууда. Кызматыңыздарда мен Кубан Жумаймидинов. Үчүнчү сезон бул бөлүктө биз футболду мыкты билем, футбол менен жашайм деген биздин телеканалдардын көрөрмандары арасында турнир уюштуруп жатабыз. Жалпы 16 катышуучу, бирок аягында бирөөсү гана чемпион болот. Адаттагыдай эле 8-ден 1 финалдык баскычтан башталат. Бул бөлүктө акырындап өз сапарын картып келе жатат. Бүгүн 7-чи оюн, демек алдыда биз чейлек финалга чыккан 7-чи катышуучуну аныктайбыз. Келиңиздер анда эмесе коноктор менен таанышалы. Кыргыз улуттук университетинин 1-чи курсунун студенти Актан Жумашев жана ошондой эле автомаляр Бактияр Райымбеков. Ассалому алейкум. Алгач сиздер менен таанышалы. Оюндун алдында футбол көрөрман катары өзүңүздөрдү тааныштырып кетсеңиздер жана кайсы командага күйөрмансыз, эмнеге бул футбол оюнуна кызыгып калдыңыз эле? Мен баштайын эле. Ассаламу алейкум, спорт күйөрмандары. Менин атым Бакчар, Нарын облусунун Кочкор районунун Акый айылында туулуп өскөм. Үсөн Бешеев атында орто мектеп окуп бүткөм. 2010 жылдан баштап футболго кызыгып келем. Ушу дерби программасын канчадан бери көрүп келем. Ушул үстөлгө отуруп кызыл кнопканы басканга аябай үмүттөнүп келген, буюрса үмүтүм орундалды деп ойлойм. Кайсы командага? Реал Мадридке. Эмнеге? Эмне себептен? Роналдо. Криштиану Роналдо үчүн. Роналдо үчүн. Түшүнүктүү, Актан мырза. Кутмандыгыңыздар менен, саламатсыздарбы? Менин атым Актан. Ушундай жаркыраган аудиторияда, ушу мен деген мыкты спортчулар интервью берген жакшынакай аудиторияда сиздер менен көрүнүш турганыма кубанычтамын. Мен өзү 18 жаштамын. Футболду 2000 кичинекейибизден бери эле ойноп көрүп келебиз. Анан 2016 жылдан бери Гвардиола Манчестер Ситиге келгенден бери ошол футболго кызыгуум арткан жана Манчестер Ситинин көрөрманы болуп калгам десем болот. Түшүнүктүү, сиздерге ийгилик. Алгач эме бир суроолор, бул жакта эч кандай упай берилбейт. Эки вариант болот, бирөөнү тандайсыздар. Бактияр мырза, сизге Реал же Манчестер Сити? Реал. Бавария же Боруссия Дортмунд? Бавария. Криштиану Роналду же Лионел Месси? Роналду. Харри Кейн же Роберт Левандовский? Харри Кейн. Баскетбол же волейбол? Волейбол. Гол же голдук пас? Гол. Оливер Кан же Мануэл Нойер? Оливер Кан. Арсен Венгер же Сэр Алекс Фергюсон? Арсен Венгер. Ушул эле суроолор, Актан мырза сага. Реал же Манчестер Сити? Манчестер Сити. Бавария же Боруссия Дортмунд? Бавария. Криштиану Роналду же Лионел Месси? Месси. Харри Кейн же Роберт Левандовский? Левандовский. Баскетбол же волейбол? Волейбол. Гол же голдук пас? Голдук пас. Оливер Кан же Мануэл Нойер? Кан. Арсен Венгер же Сэр Алекс Фергюсон? Арсен Венгер. Түшүнүктүү. Анда эмесе оюндун эрежеси менен таанышалы. Адаттагыдай 7 раундтан турат. Ар бир раундун жеңүүчүсүнө бирден упай беребиз. Эгерде тең чуу болуп калса, анда эки тарапка тең бирден упай жазылат. Жыйынтыгында ким көп упай топтосо, ошол тарап жеңүүчү аталат дагы чейлек финалга жолдомо алат. Даярсыздарбы? Даярбыз. Анда эмесе баштадык. Биринчи раунд. Биринчи раунд оңой эле машыгы деп аталат. Бул бөлүктө бир тамга айтам. Ошол тамгадан башталган футбол клубтардын аттарын айтышыңыздар керек. Жалпысынан 8 бөлүк болот. 8 бөлүктө ким көп упай топтосо ошол тарапка биринчи раундун упайы кетет. Түшүнүктүү, э? Алмак салмак. А тамгасы. Баштай берели, биринчи актан. Астон Вилла. Атлетико Мадрид. Атлетик. Астон Вилла. Айтылды. Астон Вилла айтылды. Ал Овис. Аль Наср. Аль Хилал. Аугсбург. Алга. Аль Итихад. Алай. Аль Итифак. Орусал клубтар. Алания. Алания. Аль Хилал. Айтылды. Айтылды. Аль Ахли. Аль Ахли. Астана. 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 Оренбургтен андай жок, э? Ал Одон башталат. Одон. Арсенал. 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 Бактыярыбызда сизге кезек. Так, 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 так. Бир. Казакстанда дагы бир команда. Астана айтылды, экинчиси. Бир. Актөбө. Абдышата. Абдышата. Так, так. Кайрадан сизде кезек.
1 2 3 тілек ақша бірінші ұпай кетті. Кейінгі тамға Б тамғасы. Бұл рет Бақтияр мырза сізден бастайды. Барса Дортмунд. Барселона. Бельмінген. Бірмінген. Бірмінген. Барса Гладбах. Мюнхен Гладбах. Барса Мюнхен Гладбах. Б. Б, Б, Б. Барселона. Барселона айтылды. Барселона айтылды. Португалиядан. Бенфика. Бохум. Бохум. Бермен Сити. Чемпионшип. Айтылды, Бермингем. Айтылды. Б-даны. Дағы ошо англиялык командалар бар. Брок Сити. Брайтон. Брайтон. Брайтон, Брайтон. АПЛ-да дагы командалар бар. Италияда. Италия серияда. Бронфорд, Бренфорд. Бренфорд, Бренфорд. Бернли. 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 Түркия. Бешикташ. Башкишкир. Бир. Эки. Үч. Тилекке каршы эсеп 2-0. Хактан мырза алдыда келе жатат. Үчүнчү тамга Л тамгасы. Лутон. Лутон. Л. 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 Люксембург. Люксембург. Люксембург деген жок ал. Курама команда да Люксембург деген команда. Люксембургдан же. Л. Л. Россияда команда бар. Локомотив. Ливерпуль. Ливерпуль. Кайрадан сизде. Францияда команда бар. Лион. Италияда. Лиль. Кайра кезексте. Так, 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 так. Бир. Эки. Үч. Жоғы вариант. Эсеп 3-0. Кийинки 4-чү бөлүк кетти. Н тамгасы. Ноттингем Форестер. Наполи. Неман. Неман. Норвич. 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 Нефчи. Ньюкасл. Ньюкасл. Не-не-не. Франция, Россия. Нант. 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 Так. Ницца. Ницца. Ницца, Ницца, не. Ноттингем Форестер айтылды. Айтылды. Не. Россияда, Америкада командалар бар. Ньюкасл Сити. Ой, жок, эме. Нью-Йорк Сити. Нью-Йорк Сити. Нью-Йорк Сити. Так. Афтан. Россияда бар. Америкада дагы. Жапонияда. Жапонияда. Эки. Үч. Тилек каршы эсеп 3-1. Улантабыз кийинки 5-чи бөлүк К тамгасы кеттик. Копенгаген. Копенгаген, К? К. К. Карабалта? Карабалта. Кристал Пэлас. Кристал Пэлас. К. К. Россияда, Казахстанда. Кристал Пэлас. Эме. Крылы Совет. Крылы Совет. Крылы Совет. Кадис. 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 Кардив Сити. Кардив Сити. Кардив Сити. Каралта. Каралта айтылды. Кёльн, Германия Бундеслигасындагы команда. Кёльн, да? Казахстан ушул чемпионшипте команда. Кайрат Сит, Кайрат. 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 Так. Россияда команда бар, Бразилияда. Бразилияда, Бразилия. Италияда. Италия. Бир. Эки. Үч, тилекке каршы эсеп 3-2, акырында Портодо айырма кыскарып келе жатат. Жана кийинки Х тамгасы. Хоффенхайм. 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 Хайденхайм. Хайденхайм. Химки. Химки. Х. Х. Финляндияда бар. Швецияда, Нидерландыда, Вьетнамда. Мурзаев ойноп кетти. 1 2 3 3 4 эсеп 3-3. Кийинки 7-чи бөлүк В тамгасы. В. Бактиярыбызда системасы. Волга. Волга. Вольсбург. Вольсбург. Вердер. Вердер. Вестхэм. Вестхэм. В. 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 Испанияда бар, Англияда бар дагы ошондой. Россияда. Волга айтылды. 1 2 Эме. В. 3
Тилек Акш, эсеп 4-3, Вест Бромвич. Ие, Вест Бромвич. Вулверхэмптон, Витебск, Волгар, Вадус, Велес, Валенсия, Вильярреал, Айтор Гойлу. Эсеп 4-3, жана акыркы. Суро. Суро, эгерде сиз утсаңыз эсептен келет, бул болсо биринчи упай Актан мырзага кетет. Ш тамгасы. Актан. Шалке. Шеффилд. Шалке. Шалке. Штутгарт. Штутгарт. Шеффилд Юнайтед. Шеффилд Юнайтед. Шеффилд Юнайтед. Шудан. Да, Германияда бар. Штутгарт айтты ма? Штутгарт айтылды. Россияда бар. Молдовалы клуб бар. Бельгияда клуб бар. Украинада бар. Шахтер. Шахтер. Шудан. Шудан. Бельгия. Бангладешта бар. Кыргызстан футболчулары болуп ойнойт. Кытайда бар. Шанхан, Шанхай Юнайтед. Шанхай. Жок, Шанхай Юнайтед эмес, башкача. Шанхай Сити. Жок. Артына ула беле. Так. Бир. Шеффилд Юнайтед айтылды. Шеффилд Юнайтед айтылды. Эки. Үч. Тилекке каршы эсеп 5-3. Бул раунд Актан мырза жеңишке жетти. Жана эсеп 1-0. Шыдан Шрузбери Таун. Шиник бар, Шериф бар. Шейх Руссель командасы Бангладеште. Кыргызстан футболчулар барып ойногон учурунда. Эсеп 1-0. Биз улантабыз. Экинчи раундка кезек беребиз. Экинчи раунд VAR деп аталат. Бул жакта футбол клубтарынын эмблемалары көрсөтүлөт. Элеси толук көрсөтүлбөйт, бир элеси гана көрсөтүлөт. Сиздер кайсыл футбол клуб экендигин табышыңыздар керек. Ким биринчи баскычты басса, ошол тарап жооп берүү укугуна ээ болот. Баскычты баскандан кийин 3 секунд гана ойлонууга убакыт берилет. Аны эмесе кеттик, биринчи сүрөттү экранга чыгарабыз. Бактияр мырза биринчи. Валенсия, Валенсия. Валенсия деп ойлойсуз, Актан. Менде да ушул жооп. Ушул эле жооп, э? Эмнеден улам Валенсия деп ойлодуң? Тетиги жаргынаттын сүрөтү турбайбы? Ошо Валенсиянын эмблемасына окшошуп кетти да. Түшүнүктүү. Келиңиздер, туура жоопко назар жүгүртөлү. Бул Валенсия клубу, байкайлы. Ооба, бул Валенсия, эсеп 1-0. Негизинен Валенсиянын кайвын ысымы дагы да ушул жаргынаттар деп айтылат. 1-0 Бактияр мырза алды да. Баскычты көрсөтпөсүпбү? Көрүнбөй алды. Көрүп турала. Экинчи суроо бул кайсы клуб? Кайрадан Бактияр мырза биринчи, бул кайсы клуб? Эме? Байер. Байер деп ойлойсуз, э? Азыркы Бундеслиганын чемпиону. Байер деп. 100% ишенип атам. Менде да дал эле ушул жооп. Эмнеге биринчи баскан жоксуз? Шындык эле чечпей калды. Чечпей калды, э? Келиңиздер, туура жооп койтойлу. Бул кайсыл клуб жооп бергенде байкайлы. Бул Байер клубу, эсеп 2-0. Кандай ойлойсуздар, мына Байер чемпион болду. Негизи жакып жатабы? Оюндарын көрдүңүздөрбү? Оюндарын көрдүм. Акыркы оюн көрдүм. Чемпион болгон. Элдин баары, болельщиктин баары полянын ортосуна чыгып сонун болду. Эмнеси жакып жатат бул команданын? Күчү эмнеде? Тренердеби же башка оюнчулардабы? Менин оюмча тренердин дагы биякта салымы бар, бир топ эле. Алонсо. Актан мырза. Ошо албетте эле айта кеткендей, Хави Алонсо ушул эме жаратып командага бир чоң ийгиликтерди алып келип жатат. Дагы өнүгүүлөрдү каалайт элем, бирок мындан бир жыл мурун ошол Байерди бир Бундеслиганын акыркы орундарынан көрсөк, быйыл мына чемпион болгон көрүп турасыз, бул абдан сонун көрүнүш болуп турат. Бул укмуштай чоң секирек. Былтыр жада калса 17-нче орунга чейин түшкөн учурлары болгон. Быйыл мына чемпион. Эсеп 2-0, эртерээк, э? Баскан аракет кылабыз, шамдага айлык. Жана кийинки 3-чү. Кайрадан Бактияр мырза биринчи. Реал Сосиедад. Эмнеден улам? Бул коронасын көрүп ойлодум. Реал Сосиедад деп. Сосиедад. Актан мырза, вариант барбы же? Атаандашым айтып койду, мен Мефчи деп тамашаларга айтып коеюн анда. Келиңиздер, көрөлү туура жоопко бул кайсыл клуб. Жооп бергенде байкайлы, бул Реал Сосиедад Испания Ла Лигасынын клубу. Эсеп 3-0. Кеттик, анда эмесе 4-чү сүрөттү дароо экранга чыгаралы. Кайрадан Бактияр мырза биринчи. Бул кайсы клуб? Бул эме? Бир. Испаниялык клуб. Эки. Үч жооп керек. Болбосо Хетафе. Хетафе, э?
Актан бул португалиялык ошо бүркүттөр Бенфика. Бенфика деп ойлойсуз, э? Келиңиздер, туура жоопко назар жүгүртөлү. Бенфика же Хетафе деген жооп айтылды, э? Кимиси туура чыгапты. Бенфика Актан мырза туура тапты жана эсеп 3-1 ортодогу айырманы кыскартууга жетишти. Кийинки сүрөт. Кайрадан Бакчар мырза. Бул эме? 1 2 3 жооп керек. Болжолду бир клуб айтып коюңуз. Английский клубко дейм, э? Жок, аны айта албайбыз. Айта албайбыз, э? Так, бул телим учунда турат, азыр таппай атам да. Анда атаандашка өтүп, атаандашка бере берейли ке. Бул дейм мен оюнча Бельгиядагы клуб окшойт. Телим учунда эле турат, Андерлехт беле. Сен мен бир болжомол айтсам болобу? Буяктын жоонугу ал акыркы Андерлехт деп коюшту. Андерлехт, э? Айнтрах, Айнтрах. Айнтрах, э? Бундеслигада ойногон. Келиңиздер, эми туура жоопко назар жүгүртөлү. Андерлехт же Айнтрахт. Бул Андерлехт клубу болчу. Актан мырза туп туура тапты. Эсеп болсо 3-2. Кийинки 6-чы сүрөт. Актан биринчи болду бул ирет. Англиялык Кристал Пэлас. Кристал Пэлас деп ойлойсуз, э? Мен деле ошол кошулам. Эмне деген? Бүркүттөр. Келиңиздер, туура жоопко назар жүгүртөлү. Бул кайсыл клуб чого биргеликте байкайлы. Кристал Пэлас жана эсеп тең келди 3-3. Алда дагы 2 суроо бар. Дароо кийинки 7-чи сүрөткө өтө берели. Бактияр мырза. Жок. Германиялык эме? Бир клуб жооп керек. Эме? Атын эстелип атам. Бизге ат керек. Ооба, ат керек. Так. Бир. Лыдан башталат, э? Эки, айта албайбыз. Хойм. Хойм беле? Же биринчи бияка бере берели анда. Хойм. Берели. Сизде вариант барбы? Мен эсимин тилим учунда турат азыр. Мен Майнц деп коеюнчу. Майнц, э? Сизде вариант чыктыбы? Вариант жок болот. Вариант жок болот, да? Келиңиздер, туура жоопко назар жүгүртөлү. Бул кайсыл клуб? Негизинен германиялык деп туура таптыңыздар, бирок Майнц эмес, бул Герта. Герта, о, Герта клубу. Эсеп 3-3, акыркы 8-чи суроо. Ким тапса, ошого 1 упай кетет. Кетти гана эмесе. Бакчар мырза. Ой. Биринчи. Бул дагы Бавария эмени, Баруса Дор эмени. Бундеслиганын командасы 1 ат нести деп айтам. 2 бизге ат керек, байке. Акыркы жооп берүү укугун анда өткөрө берели. Бул менин оюмча былтыркы сезондо Бундеслигада бир сенсация жараткан Унион. Унион командасы, э? Мен кошулам. Кошуласыз, э? Келиңиздер, туура жоопко назар жүгүртөлү. Кандай жыйынтык болор экен? Бул чындап эле Унион Берлин. Эсеп 4-3, мынакей 3-0 эсебинде артта келе жатып жеңишти илип кетти Актан мырза жана ошондой эле жалпы эсеп дагы 2-0. Урматтуу көрөрмандар, улантабыз 3-чү раунд. Үчүнчү раундда бир футболчуну катам. Сиздер суроо берүү аркылуу ал футболчуну табышыңыздар керек. Мисалы мен бир футболчуну катам, Криштиану Роналду. Сиздер суроо берүү аркылуу табышыңыздар керек. Бирок суроонун жообу ооба же жок болот. Мисалы бул учурда ойноп жаткан футболчубу, италиялыкпы, Италияда ойнойбу деген гана суроолор берилет. Эгерде суроонун жообу ооба болсо, анда суроо берүүнү улантып беребиз. Эгер жок болсо, анда атаандаш тарапка өтөт. Суроо берүү аркылуу бул футболчуну табышыңыздар керек. Анда эмесе кетти, биринчи футболчуну каттык. Бул ирет Актан мырза сизден баштай берели. Топ 5 чемпионат? Топ 5 чемпионатта ойнойт, ооба. Англия премьер лигасы? Жок. Бактияр мырза. Топ 5 чемпионатта ойнойт. Испания? Жок. Серия? Серия, да. Топ 4-тө турган командабы? Учурдабы? Учурда. Ооба. Интер? Жок. Бат-баттан. Рома? Жок. Милан? Жок. Анда экинчиде Наполи жок. Төрттүктө кирбейт. Бат-баттан сүрөй беребиз. Болжолдуу түрдө бир команданы айтыбыз анда. Наполи? Жок. Ювентус? Ювентус, ооба. Чалчу? Жок. Коргочу? Ооба.
Коргочу болсо. Сразу атын айткан болбойт, э? Атын айткан болот, ооба. Болобу, э? Фран эмелекпи? Голландиялыкпы? Голландиялык жок. Бул Бремер эмеспи? Жок. Бат-баттан варианттарды айтабыз, же суроо беребиз. Азыр основной составта ойнойбу? Ооба. Ойнойт, э? Суроо беребиз. Ооба деген. А, ооба деген, э? Анда. Эгер де 3 секунд ичинде жооп бербесеңиздер, анда жооп берүү суроо берилет. Суроо барбы? Менин оюмча Данило эмеспи? Жок. Данило эмес болсо. Улуттук курама командасын таап көрсөңүздөр болот. Голландия эмес экен. Демек вариант жок, э? Вариант. Былтыркы ошо коргоочулар кеткен эмер Ювентустун курамын жакшы эстей албай жатам. Ошо мен Александро эмеспи? Жок. Тилекке каршы келиңиздер, туура жооп көтөрө берейли. Бул Филипп Костич, 31 жашта. Айнтрахтан келген оюнчу. Латераль десек болот, бул эми коргоочу деп саналат, бирок жарым коргоонууда дагы ойнойт эми. Кийинки футболчу ушундай эле бир футболчуну катып тапканга аракет кылыңыздар, кеткан эмесе. Жарыңызга суроо берип баштай берсеңиз болот. Англиский, Англия Премьер Лигасындабы? Ооба, Англия Премьер Лигасында. Төрттүккө киреби? Учурда, ооба. Төрттүккө кирет, э? Арсенал? Жок. Манчестер Сити? Жок. Жок. Манчестер Сити болбосо, Арсенал болбосо, Челси? Жок. Астон Вилла? Ооба. Астон Вилла. Астон Виллада Чаулчу? Чаулчу, ооба. Чаул оюнгуту алган оюнчу. Оли Уоткинс? Жок. Чаулчу болсо, Мейки Кейш алыз. Коргоочу, э? Ал коргоочу. Коргоочу. Улут курама командасын таап көрсөңүз болот. Англия? Жок, Англиялык эмес. Франция эмеспи? Жок. Италия эмеспи? Италия. Италия оюнчу. Италия. Мен эстеп атам, мурун Ромада ойноп кеткен. Ооба. Чабуулчу, атын эстей албай атам. Атын же фамилиясын табышыңыздар керек. Барелла. А, жок. Жок, Интерде ойнойт, Интерде ойнойт, жарым коргоочу. Вариант барбы? Баскай. Заньола эмеспи? Ооба, бул Никола Заньола, 24 жаштагы оюнчу, учурда Астон Виллада ойнойт. Эсеп 1-0, акыркы 3-чү суроо. Ушундай эле бир футболчуну каттым. Бул ирет суроону Актан мырза берип баштай берсең болот. Кайрадан эле топ 5 чемпионат. Ооба. Испания? Жок. Италия? Жок. Франция? Жок. Германия? Германия. Төрттүккө киреби? Учурда кирбейт го дейм. Төрттүккө кирбейт, э? Бирок эми топ команда. Топ команда. Бенфика. Ой. Бенфика дегенби? Суроо. Бавария? Жок. Дортмунд? Жок. Дагы кайсы командалар бар күчтүү деген Германияда? Күчтүү деген атын айта беребиз. Липцк. Липцк. Ооба, Липцкте ойногон оюнчу. Улут курамасын таап көрсөңүздөр болот. Коргоочубу? Жок, коргоочу эмес. Голландиялык эмеспи? Жок. Полузащитникпи? Жарым коргоочу. Жарым коргоочу, э? Жарым коргоочу. Күнкү кеткен. Германиялыкпы? Жок, германиялык эмес. Бул жарым коргоочу болсом да. Болжолду кимдер ойнойт? Эсте барбы? Опенда деп коерэнчи. Опенда жок, ал борбордук чабуулчу. Борбордук чабуулчу, э? Жарым коргоочулардан ким бар? Улутун таап көрүңүздөр. Улутун. Голландиялык? Жок. Испаниялык? Ооба. Бул эм экен? Дани Ольмо? Ооба, бул Дани Ольмо болчу. Жана бул бөлүктө дагы жалпы берилген 3 суроонун экөөсүн Актан мырза туура таап, эсеп саны 3-0. Биз улантабыз. Алдыда 4-чү раунд. Төртүнчү раунд кайрадан эле экран аркылуу, экранда футболчунун көздөрү көрсөтүлөт. Сиздер кайсыл футболчу экендигин табышыңыздар керек, э? Баскычты көрсөткөбүз. Ким биринчи баскычты басса, ошол тарап жооп берүүгө укуктуу. Кет, биринчи сүрөт. Мен, э? Бактияр мырза биринчи. Бул кимдин көзү? Бул мен ойлоп атам.
Камавингага окшошуп кетип атат. Камавинга, э? Акыркы жооп. Бир. Демек Камавинга деп кабыл алып берейин. Актарыбызда сизде бул Бразилиянын жана Реал Мадридтин чалчысы Винисиус. Винисиус, э? Эмнеден улам тааныңыз? Себептен эле мун каштарын ушун чилип турат мындайынан. Анан мурду да мындай чоң сыяктуу да болуп турат го, ошо билинди да. Келиңиздер эми туура жоопко назар жүгүртөлү. Бул Камавинга же Жуниор кимиси экен? Бул Реал Мадридтин жылдызы Винисиус Жуниор. Эсеп 1-0 Актан мырза алды да, биз улантабыз кийинки экинчи сүрөт. Кайра адам Бактияр мырза биринчи. Кари Кейн англиялык чабуулчу, азыр Баварияда ойнойт. Кари Кейн. Эмнеден улам Кари Кейн? Көздөрүнөн таанып атам. Акта. Бул деген Арсеналдын кымбат оюнчуларынын бири Деклан Райс англиялык. Эмнеден улам? Себеп дегенде бул ошол англиялык өзү улут ирландиялык го, көздөрүнөн билинип турат да мага. Келиңиздер туура жоопко назар жүгүртөлү. Бул Деклан Райс. Жана туура жооп кайрадан Актан мырзанын пайдасына кетти. Эсеп 2-0 3-чү сүрөт. Кайрадан Актан мырза бири. Модрич. Реалдагы Модрич. Эмнеден улам? Каштарынан, чачтарынан чач узун эмеспи ошого. Актан мырза. Кошулам мен дагы Модрич экен. Модрич, э? Келиңиздер туура жоопко назар жүгүртөлү. Бул кайсыл оюнчу? Бул Лука Модрич. Эсеп 2-1 улантабыз. 4-чү сүрөт. Бул эле Актан мырза биринчи. Бул Арсеналдын чабуулчусу Кай Хаверц. Мен да кошулам. Кошуласыз, э? Анда туура жоопко өтө берели. Туура жооп канчалык деңгээлде? Бул Кай Хаверц. Демек мына экинчи ирет Арсеналдын оюнчусун катып жатабыз. Кандай ойлойсуздар? Быйыл Арсенал чемпион боло алабы? 50-50. Сити күчтүү. Демек эмнеден улам Сити чемпион болот деп ойлойсуз? Ситиби же Арсеналбы? Кимисине көбүрөөк? Мен Ситиге, анткени Гвардиолонун өзүнүн машинасы иштейт быйыл дагы буюрса. Сити чемпион болот деп ойлойм. Актан. Албетте мен өзүм Манчестер Ситинин көрөрманы болгон үчүн Арсенал менен каршылашмын. Манчестер Ситинин кайрадан АПЛ-ды утушун каалайм. Бирок мына Арсенал менен ойногондо, Ливерпуль менен ойногондо эсеп тең болгону менен оюндун жүрүшүндө утулуп калды Манчестер Сити. Эмнеден улам деп ойлойсуз? Мисалы Ливерпуль менен болгон оюнда борбордук бөлүктө талкалап салды Ливерпуль, ачык айтканда. Кандай ойлойсуз? Эмнеге Манчестер Сити Ливерпуль менен Арсеналга каршы жакшы ойной албады? Ошол тактикалык жактан түшүнгөн жокмун, бирок кээ бир Эдерсон дагы ага чейин ошол травма алып калып, анан Эдерсон дагы таасир тийгизди деп ойлоп жатам да. Анан негизи мен деле жыйынтыкка түшүнгөн жокмун, эмнеге мындай болуп калды деп. Чындыгында Арсенал дагы абдан күчтүү, бирок могу акыркы оюнда ошол Ситиге биринчи орундукту бербей эле мен Астон Вилладан жеңишке жетет деп ойлогом, бирок Астон Вилладан эмнегедир утулуп калды да. Эсеп 3-1 улантабыз. Ушундай эле кийинки оюнчуну тактап айткан көзүн көрсөтөбүз. Бул эле тактан биринчи басты. Бул албетте эле Манчестер Ситинин чабуулчусу Родри жана англиялык чабуулчу Фил Фоден. Фил Фоден, э? Сизде вариант. Ошол вариант менде. Фоден, э? Келиңиздер туура жоопко назар жүгүртөлү. Бул кайсыл оюнчу? Фил Фоден. Эсеп 4-1. Фоден мыкты ойноп жатат. Алтын топко талапкер боло алабы? Кандай ойлойсуздар? Быйыл жада калса Эрлинг Холанд менен Кевин Де Бруйнеден дагы жакшыраак ойноп жатса керек. Алтын топко талапкер деп айтып жатышат ошо азыркы учурда Инстаграмдан. Анан чындыгында эле Фил Фоден абдан жакшы оюндар көргөзүп жатат. Ошол азыркы учурда голдордун саны ошо Холандды дагы колап бараткандай бир жыйынтыктуу сонун оюн көргөзүп жатат. Абдан коомчатам. Бактияр мырза, сиздин оюңузча быйыл ким негизги талапкер алтын топко? Негизи талапкер мен ойлоп аткам Холланд, Мбаппе алат го деп. Анан бул Сити буюрса быйыл Англия Премьер Лигасын, Чемпиондор Лигасын экөөнү жеңсе Фоден же Холланд экөө бирөө алат деп ойлойм 100%. Түшүнүктүү, улантабыз. Анда эмесе кийинки оюнчу кайрадан Актан бул ирет. Бул Брайтандын чабуулчусу Барселонадан келген Ансу Фати. Бактияр мырза. Мен деле ошол вариант. Башка вариант айтпайсыз? Башка вариант жок.
Камавинга деп окшошотот көздөрү. Камавинга деп кое берейин. Камавинга, кайрадан экинчи рет камавинга деп айтылды. Ал эми туура жооп бул Ансу Фати. Эсеп 5-1 жана кийинки 7-чи сүрөт. Сүрөт Бактияр мырза биринчи басты. Кайсыл оюнчу бул? Брайт. Вариант барбы? Эми бир караганда чындап аябай оор эми тааныш. Оор экени, оор экен аябай эле. Мен бирөөнү окшоштурдум, кайра ал оюма кайтып атам да. Ким деп ойлодуң? Айтып көрс мүмкүн туура чыгып калат. Эмеге? Биринчи келген ой кээ бир учурда туура чыгып калатпы? Демек вариант. Варианты вообще окшошпой атат. Бияка өткөрө берейин. Актан. Актан. Мен муну Ювентустун жарым коргочусу жана америкалык Маккини деп ойлоп атам. Эмнеден улам? Ошоштуруп атам да. Себеп дегенде анда ушул каштары капкара болуп, ошо бир көргөндө ошол сыяктуу сезилди да ошол оюнчу. Туура жоопко назар жүгүртөлү. Актан мырза канчалык деңгээлде туура тапты, байкайлы. Жана бул Уэстон Маккини болчу. Азамат, актан өтө ишенимдүү жооп, чындап өтө татаал. Эми бул укмуш жылдыздуу оюнчу деп айтпайбыз. Жана кийинки 8-сүрөт. Актан мырза. Бул Египеттин Мухаммед Салах. Мухаммед Салах, э? Туура жоопко өтөлү. Бул ким экендигин байкайбыз. Жана бул Мухаммед Салах. Актан мырза кайрадан бул 4-чү раундду дагы ишенимдүү түрдө жеңип алды. 7-1 эсеп. Ал эми жалпы эсепке келе турган болсок 4-0. Биз болсо 5-чү раундга кезек беребиз. Бешинчи раунд факт деп аталат. Бул бөлүктө бир факт айтам. Белгилүү бир футболчу тууралуу ашыр эле 4 вариант айтам. Сиздер бул факт кайсыл оюнчуга таандык экенин табышыңыздар керек. Ким биринчи баскычты басса, ошол тарап жооп берет. Анемесе кеттик. Биринчи суроо, биринчи факт. Бул футболчу карьерасынын башында футбол менен бирге бухгалтердин окуусунда окуган. Түшүнүктүү. Биринчи вариант Джейми Варди, экинчи Нголо Канте, үчүнчү Томас Мюллер, төртүнчү Лука Модрич. Мен жообум Томас Мюллер. Эмнеге? Ушундай бир жаңылыктардан угуп калгам да. Бухгалтердин окугусун Акта. Мен андай болсо Джейми Варди деп жооп берип кое берейин, себеп дегенде ал өзүнүн футболду карьерасын кеч баштаганын билебиз. Ошондуктан мен жообум Джейми Варди. Туура жооп Нголо Канте. Тилекке каршы ката кетирдиңиздер. 18 жашында ал бакалавр даражасын алып, андан кийин дагы 2 жыл бухгалтердин окуусун окуган. Анткени ал биринчи командага кирип, профессионалдык келишимге кол койгондон кийин гана окуусун токтоткон. Башында ал 5-6 дивизиондо ойногон Францияда. Ошондуктан эгерде кесипкөй карьерам болбой калса, анда ошол жок дегенде бухгалтер болуп иштейм деген ою болгон. Анан кийин гана мына кесипкөй карьерасында команда менен кол койгуп, келишимге кол койгондон кийин окуусун таштаган экен. Мына ушундай кызыктуу факт Нголо Канте тууралуу. Экинчи суроо. Бул футболчу 14 жашында Бразилиянын Сан-Паулу клубунда 4 ай стажировка өткөн. 14 жашында Сан-Паулуга барып 4 ай ошол жакта ойноп келген. Бул кайсыл оюнчу болушу мүмкүн? Биринчи Генрих Михитариан, экинчи Хари Кейн, үчүнчү Стивен Жерард, төртүнчү Эрлинг Холланд. Ким болушу мүмкүн? Бразилияга барып, ким Сан-Паулу клубунда ойноп келген? Варианттар айтылды. Жооп керек. Биринчи оюнчунун атын. Генрих Михитариан, Хари Кейн, Стивен Жерард, Эрлинг Холланд. Мен Генрих Михитариан деп кое берейинчи. Эмнеге? Себеп дегенде балким Арменияда футбол өнүкпөгөндөнбү, ошондуктан Бразилияга барып ошол стажировка өтүп балким футбол деңгээли өскөн деген логикага таянып атам. Туура, логика жакшы. Сизде вариант. Экинчи вариант кандай эле экинчи? Хари Кейн, Стивен Жерард же Эрлинг Холланд. Стивен Жерард. Стивен Жерард деп ойлойбуз, э? Туура жооп Генрих Михитариан. 2003 жылы 14 жашында бразилиялык Сан-Паулуда өзүн сынап көргөн.
Ошол учурда Оскар Эрнанес деген оюнчулар менен чогуу ойногон. Бирок 2004 жылы Пюникке кайтып келген. Анткени ошол кездеги машыктыруучу Михай Стойкович оюнчуну Арменияга кайтып келүүсүн талап кылган. Эсеп 1-0. Улантабыз. Үчүнчү факт, үчүнчү суроо. Италиядагы ресторандардын биринде бул футболчунун атынан пицца бар. Бул футболчунун атынан ушундай пицца бар экен. Франческо Тотти, Андреа Пирло, Женаро Гаттузо же Мухаммед Салах. Кандай пицца болушу мүмкүн? Сиздерге кайсы пицца жагат негизи? Так. Пицца пепперони деген бар го. Ошон себептен мен пицца Пирло. Окшош болуп кетип атат. Ошончо Пирло деп. Пепперони жагабы, э? Пирлоны. Сизде. Варианттарын да бир кайталып коесуз. Тотти, Франческо Тотти, Андреа Пирло, Женаро Гаттузо же Мухаммед Салах. Женаро Гаттузо. Эмнеге? Эми бул формасын көрүп ошол эметип атам да. Туура жоопко өтөлү, бул Мухаммед Салах. Флоренция шаарындагы жергиликтүү пиццерияда Салахтын аты менен атайын пицца даярдалат. Билесиздер, Ферентинада ойноп кеткен. Анын курамында сырдын 3 түрү жана ак козу карын бар. Тилекке каршы туура жооп болбоду. Кийинки 4-чү суроо, 4-чү фактка өтөбүз. Бул футболчунун колундагы татуировкасында эжесинин сүрөтү түшүрүлгөн. Криштиану Роналдо, Неймар, Гарет Бейл же Серхио Рамос. Кимдин колунда эжесинин сүрөтү тартылган? Негизи бул Серхио Рамостун денесинде татуировка аябай көп да. Неймарда да көп. Мен ошо эки вариантты ылайыктап атам, ушу мен ойлоп атам ушу Неймар деп. Анткени Неймар эжекесин тулган күндөрүндө көп барып жүрөт да. Сизде бул жерде Роналдо, Неймар, Гарет Бейл, Серхио Рамос. Мен Гарет Бейл деп коеюнчу. Эмнеге? Да болсо. Жөн эле, божомолдоп. Божомолдоп. Туура жооп көтөлү, бул Неймар. Бразилиялык чабуулчунун оң колу үй бүлөсүндө арналган, ийнинде Рафаэла деген эжесинин портрети түшүрүлгөн. Ал менин мындай татуировка жасатканым келгенин билбей, бул сүрөттү интернетке жайгаштырган деп ошол өзүнүн татуировкасы жөнүндө сөз кылган. Мындан тышкары Неймардын апасынын, атасынын, баласынын сүрөттөрү дагы бар өзүнүн колунда. Эсеп 1-1. 5-чи факт. Бул оюнчу Америка футболунун күйөрмандары. Бул Америка футбол деген өзүнчө спорт бар, билесиздер, э? Бул футболчу ошол Америка футболун жакшы көрөт экен. Ошол себептен ал өзүнүн иттеринин ысымдарын сүйүктүү футболчулардын аттарынан Бредди жана Уилсон деп койгон. Бул кайсыл оюнчу? Кайсыл оюнчу Америка футболунун күйөрманы? Аябай жакшы көрөт. Дэвид Бекхэм, Харри Кейн, Фрэнк Лампард же Тьерри Анри. Дэвид Бекхэм деп ойлойм. Анткени өзү Америкада азыркы Интер Майамини башка эмеси директору болуп калабы. Америкада жашап, Америка футболун көрүп калган деп ойлойсуз, э? Ошол вариант да менде. Жакшы, жакшы логика, Актан мырза. Мен андай болсо мен жогумду Харри Кейн деп коеюн. Себеп дегенде ошол Харри Кейндин иттери бар экени жөнүндө ошо көрдүм эле сүрөттөрдө. Ошол себептен мен жогум Харри Кейн. Куттуктайбыз, бул Харри Кейн. Харри Кейн 5 жыл мурун телеканалдардын биринде берген маегинде 10 жылдан кийин өзү америкалык футболду ойноп, ошол жакта дагы күчүмдү сынап көрөйүн деп айткан экен. Жана жогоруда айткандай анын иттери бар, иттерин дал ушул Америка футболунун оюнчуларынын аттарынан коюп койгон экен. Эсеп 2-1 жана 6-чы факт. Бул футболчу өзүнүн үйүндө атасы алып берген бут кийимди сактап койгон. Кичинекей кезинде атасы 3 ай оор жумушта иштеп, тапкан акчасында алып берген. Варианттары: Дидье Драгба, Самуэл Это, Андрес Иньеста же Раджа Найнгалан. Бул футболчу эми жакыр үй бүлөдөн жана атасы ошол бутсу алып берейин деп 3 ай иштеп анан алып берген. Мен бир вариант ошондой эстеп Иньеста сактап койгон экен ошол бут кийимин дагы дагы. Мен анткени Иньеста да бар бул жакта вариантта. Ооба. Мен ойлоп атам Самуэл Это деп. Самуэл Это деп ойлойсуз, э? Жакыр үй бүлөдөн чыккан ал деле.
Мен деле так чоң билбейм. Ошол Драгба, Ето, Иньеста, Наингала. Африкалык болгончу, ошол Африкада кыйын турмушта жашап, ошондуктан Драгбаны мен тандайт элем. Себептен ошол балким атасы кыйын турмуштан ошол алып берген бутсусун аяган чыгар. Тилекке каршы туура эмес бул Андрес Иньеста. 12 жашымда атам 3 ай акча жоголтуп, мага жаңы бут кийим сатып берген. Азыр акчам бар, бирок аны караган сайын кайдан келгенимди, ким экенимди эстейм деп өзүнүн маегинде айткан Иньеста. Бул раундда 2-1 эсебинде кайрадан актан жеңишке жетти жана жалпы эсеп 5-0. Урматтуу көрөрмандар, улантабыз, алдыда 6-чы раунд. Бул бөлүктө 12 футболчунун сүрөтү көрсөтүлөт экранда. Сиздер эстеп калышыңыздар керек, кайсыл футболчулар болгондугун. Андан соң видео бүткөндөн кийин алмак-салмак футболчулардын аттарын айтасыздар. Ким таппай калса, ошол тарап жеңилет. А немесе кеттик. Сүрөт жалпы видеону экранга чыгарабыз. Актан мырза, сизден баштайды. Бир-бирден оюнчуларды айтабыз. Болушунча сактап, жаттап калган аракет кылдыңыздар, э? Буну. Ясин Буну, дарбазачы Роналдо. Криштиану Роналдо. Фирмино. Роберто Фирмино. Мане. Садио Мане. Милинкович. Сергей Милинкович Савич. Сергей Милинкович. А. Жок, андай жок, ал жок Сергей Милинкович Савич. Анда ал Марес. Марес, ооба, Марес бар. Митрович. Митрович. Брозович. Брозович бар. Фермин айтылды. Бир машк туруучу көрсөтүлдү учурда. Эми Хави Алонсо, а жок. Стивен Жерард. Талиска. Талиска Аль-Насрда ойногон оюнчу. Талиска канча оюнчу алды? Дагы эле. Бар, үчөө бар. Эң биринчи көрсөтүлгөн оюнчу Барселонанын формасы менен көрсөтүлдү. Учурда башка клубто ойнойт. Мындан тышкары бир португалиялык оюнчу жана бир дарбазачы. Агына Челсиде ойноп кеткен дарбазачы. О, эми Монаконун дарбазачы, Монакон. Жок, Челсиде ойноп кеткен, азыр башка клубто ойнойт. Ошол Челси Чемпиондор Лигасын утканда дарбазачы болчу. Жылдын мыкты дарбазачысы деген да сыйлыкталган. А, Менди. О, Эдуард Менди. Ракитич. Иван Ракитич биринчи сүрөттөгү Барселонада ойногон оюнчу. Жана акыркы бир футболчу калды. Бул португалиялык жарым коргочу. Вулверхэмптонда ойногон. Атын эстей албай атам. Демек вариант жок. Бул Буну Гомешпи? Жок, Рубен Невеш. Рубен Невеш учурда Аль-Хилалда ойногон. Оюнчу бул раундда дагы кайрадан Актан мырза жеңишке жетти жана жалпы эсеп 6-0. Негизинен бул оюнчуларды эмне бириктирет? Эмне бириктирет? Жогоруда айтылган оюнчулардын манерлери турмунда. Мында кайрадан эстеп көрөлү. Митрович, Марес, Фирмино, Роналдо, Жерард. Булардын баары араб чемпионатында ойногон оюнчулар. Бул Сауд Арабияда ойногон оюнчулар. Кандай ойлойсуздар, ушулардын ичинен кимиси дагы да болсо Европада ойносо болмок? Ушулардын ичинен. Кимисинин күчү жетмек Европада? Марес жетмек. Марес. Эмнеге? Анткени оң жактагы чабуулчу. Жакшы ойнойт. Мен ойлоп аткам дагы бир эки сезон ойноп Европада андан кийин Арабияга кетсе болмок депчи. Демек шашпой деп. Шашпой деп ойлойм. Актан мырза. Мен ошол дарбазачы Буну жөнүндө айта кетейин. Буну ошол дүйнө эле чемпионатта өзү мыкты оюн көргөзүп, бир топ клубтарга кетет деген оюм бар эле да, бирок Арабияга кетип калды.
Ошол Севильядан соң жана Европа лигасын алгандан кийин дагы чоң-чоң клубтарда өтөт деп ойлогом. Бунуга көнчө ишенем да мындай. Түшүнүктүү. Биз болсо акыркы 7-чи раундко өтөбүз. Бул раундта эки футболчунун атын айтам. Сиздер бул футболчу кайсыл клубда чогуу ойногон ошону табышыңыздар керек. Эки футболчу алар өз карьерасында бир командада чогуу ойношкон бир убакытта. Ким биринчи баскычта басса ошол тарап жооп берүү укугуна ээ болот. Анда эмесе биринчи суроо Давид Вилья жана Хуан Мата. Давид Вилья жана Хуан Мата. Кайсыл клубда чогуу ойношкон? Курама команда сборныйдабы? Жок, курама эмес, клуб. Мен ойлоп атам Манчестер Юнайтедде деп. Давид Вилья менен Хуан Мата, э? Булар кайсыл Хуан Мата Барселонадан көргөн эмесмин. Ошондуктан мен деген испаниялык клуб болушу мүмкүн да. Атлетико Мадрид деп коерүнчү. Атлетико Мадрид деп ойлойсуз, э? Негизинен Давид Вилья Манчестер Юнайтедге деги эле АПЛге барган эмес болуш керек. Хуан Мата Атлетикодо ойногон эмес. Эми бул экөөнү Валенсия клубу бириктирет. Валенсияда Вилья 2005-2010 жылдары ойногон. Бул аралыкта 225 оюн өткөрүп 129 гол киргизген. Ал эми Хуан Мата 2007-2011 жылдардын аралыгында топ сүрүп 174 оюнда 46 гол киргизген. Тилекке каршы туура жооп болбоду. Улантабыз экинчи суроо. Дуглас Коста же Генрих Михитариан. Дуглас Коста жана Генрих Михитариан. Кайсы клубта чогуу ойношкон? Менде эки вариант болду. Айтып көрүңүздөр варианттарды. Бир. Мен. Эки. Мен жообум жок. Ой, болжолдо жообум жок деп койгондо тамашалуу түрдө айтып коеюн. Алар балким Абдышатарда ойногон такой. Мен Диего Коста Челсида ойногон, баягы Челсинин чемпион кылганчы. Дуглас Коста. Дуглас Коста. Дуглас Коста. Мен ойлоп атам ушу Боруссия Дортмунд деп. Боруссия Дортмунд деп ойлойсуздар, э? Тилекке каршы туура эмес. Бул Шахтер. Украинанын Шахтер клубунда Коста 2010-2015 жылдары ойногон 203 оюнда 38 гол киргизген. Ал эми Генрих Михитариан 2010-2013 жылдары топ сүрүп 106 оюнда 44 жолу өзгөчөлөнгөн. Кийинки үчүнчү суроо Фернандо Торрес жана Райан Бабел. Фернандо Торрес жана Райан Бабел. Таанистар бул оюнчуларды? Ооба, Фернандо Торрес тааныйбыз. Бабел дегендичи? Угуптурмун. Мен да жакшы таанып айтам. Ливерпуль деп айтып коерүнчү. Мен Фернандо Торрес септегенде Ливерпульдо ойногонун билесиз, ошондуктан Бабелди деле жакшы билбейт экем. Ошол себептен Ливерпуль. Менде эки вариант болуп аткан Ливерпуль анан Челси деп. Челсида ойногон Торрес. Челсини тандап коеюн. Туура жооп Ливерпуль. Торрес 2007-2011 жылдары Ливерпульдө ойногон. 142 оюнда 81 гол киргизген. Ал эми Райан Бабел дагы 2007-2011 жылдары Ливерпульдө ойногон. 146 оюнда 22 жолу өзгөчөлөнгөн. Эсеп 1-0, Актан Мырза алдыга чыкты. Кийинки 4-чү суроо Гранит Джака жана Марк Андре Терштеген. Гранит Джака менен Марк Андре Терштеген кайсыл клубда чогуу ойноп калышы мүмкүн? Барселона, Терштеген Барселонага келгенге чейин ошол ойногон клуб. Гранит Джака менен Шалькеде ойносо керек эле деп ойлоп атам. Германиялык. Демек дал Шалькеде ойногон деп ойлойсуз, э, Терштеген? Мен деле ошол вариантты айтмакмын да эми. Эми Боруссия Дортмунд деп кое берейин. Боруссия Дортмунд, э? Туура жооп Боруссия Мюнхен Гладбахта ойногон. Джака 2012-2016 жылдары. Ал эми Терштеген 2009-2014 жылдары дал ушул Барселонага чейин ал Боруссия Мюнхен Гладбахта ойногон. Бешинчи. Казимиро жана Рубен Невеш. Казимиро жана Рубен Невеш. Биринчи бактарда болду окшойт. Мен ойлоп атам Реал Сосиедадты. Э, Сосиедад деп. Казимиро ошол жакта ойногон деп ойлойсуз? Ооба. А беркинчиси Рубен Невеш.
Актан мырза. Реал Мадридтен ошол Португа Казимиро барганда португалиялык Рубен Невес ошо португалиялык аткен, ошол себептен Португалияда Казимиро менен бирге Портуда ойносо керек деп ойлотом. Тура жооп, бул Порту клубу. Казимиро 2014-2015 жылдары Портуда ойногон, Рубен Невес 2014-2017 жылдары топ сүргөн. Эсеп 2-0. Кийинки 6-чы Ришар Лисан жана Жерар Деулафео. Бул оюнчулар тааныштарбы? Ага. Мен вариант айта берейин да. Айта бериңиз. Тоттенхэм деп. Тоттенхэм деп ойлойсу. Мен болжолдуу түрдө Эвертон деп айтып коерин. Септен Ришар Лисан ошол Эвертондо мыкты оюн көргөзүп Тоттенхэмге келди. Ал эми кийинки оюнчуну деле жакшы тааныбайт экен чынын айтсам. Ошол себептен Эвертон. Туура жооп Уотфорд клубу. Ришар Лисан 2017-2018 жылдары Уотфордто ойногон, ал эми Жерар Деулафео 2018-2021 жылдары дал ушул англиялык Уотфорд командасында ойногон. 7-чи суроо Альваро Моратта жана Карлос Тевес. Булар деген Альваро Моратта жана Карлос Тевес 2015 жылы ошол Чемпиондор Лигасынын финалына Ювентус менен Барселонага карама каршы келишкен. Ошол учурда Ювентустун курамасында Альваро Моратта жана Тевес бар болчу. Мен деле ошол вариантты кошулам. Туура жооп Ювентус Моратта 2014-2016 жана ошондой эле 2020-2022 жылдары дагы ойногон. Ал эми Карлос Тевес болсо 2013-2015 жылдары топ сүргөн. Тевес 96 оюнда 50 гол киргизсе, Моратта 185 оюнда 59 жолу өзгөчөлөнгөн. Эсеп 3-0 жана акыркы 8-чи суроо Уэсли Снейдер же Златан Ибрагимович. Мен вариант Интер. Интерде чоң ойногон деп ойлосо. Менки да дал ушундай эле жооп. 2009 жылдары ошол Интер менен мыкты оюн көргөзүшкөн Чемпиондор Лигасында алыш. Ошондуктан мен да Интер деп ойлотом. Тилекке каршы туура эмес. Снейдер 2009 жылы келген, Ибрагимович 2009 жылы Барселонага кетип калган. Ал эми ошол Мауриньо менен трейбл жасаганда Ибрагимович Барселонада болчу. Ал эми бул эки оюнчуну Аякс клубу бириктирет. Снейдер 2002-2007 жылдары Аяксто ойносо, Ибрагимович 2001-2004 жылдары топ сүргөн. Аякс үчүн Ибрагимович 110 оюнда 48 гол киргизсе, Снейдер 180 оюнда 58 гол киргизген. Жана бул раундда 3-0 эсебинде Актан мырза жеңишке жетти жана жалпы эсеп 7-0. Урматтуу көрөрмандар, мына ошентип кезектеги оюнду жыйынтыктап алдык. Эми катышуучуларга сөз берели. Бактияр мырза, оюн кандай болду? Суроолор жактыбы? Суроолор эмнеге бүгүн жеңилип калдыңыз? Суроолор аябай жакшы болду, мен ойлогондой эле. Жеңилгенин себеби баягы шамдагайлык кичине эме болуп калды. Бул иним шамдагайлык болуп кетти, ошолдон иним жеңди деп ойлойм. Актан, мен дагы негизи бул бүгүнкү чыгарылышка келерде мындан мурунку чыгарылыштар көрүп суроолорду көрүп абдан чочулап жаттым эле. Суроолор мен ойлогондой эле болду. Мыкты бир таймаш болду деп ойлойм. Мен кол агышып коем байке. Суроолор абдан кызыктуу болду мага, абдан жакты. Эң сонун. Сиздерге чоң рахмат, урматтуу көрөрмандар. Мына ошентип дерби программасынын кезектеги оюну тактап айтканда 8-1 финалдагы 7-чи беттеши аягына келип жетти. Актан Жумашевди куттуктайбыз, буюрса алда чейрек финалдан көрөбүз. Кызматыңыздарда мен Кубан Жумамединов болдум. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта калыңыздар.